birlikte jakpagan sözlerde aytkandardın barın en poğul atpay ba? Oşol fake accountlar söz erkindigine kıyanat kılatar. Oşol söz erkindigi bol bolso, demek ölkönün altıga jılısı en oor nerse dep düşünsek bolot. Перейдем к делу, начнем уже сажать, чтобы нас не начали сажать, да, как говорится. Кыймылдап жашап тургандан кийин көрүп турган нерсеңди акыйкатсыздыкты, калыссыздыкты айтуу бул адамдын вазипасы деп ойлойм да. Тилекке каршы ушул акыркы кезде сөз эркиндигинен кысым катуу болуп атат. Биздин көптөгөн кесиптештерибиз, бир топ кесиптештерибиз азыр эркиндиги чектелип түрмөдө отурушат. Азыр ушул болуп көрбөгөндөй туш тараптан басым кысымды көрүп атабыз. Мен айтат элем, бул күндөрдө өтөт. Bu günlerde ötöt, bu dünyada bardık nesi sözden baştalgan, kırgız aytkan eçe ezilten beri. Söz atası ölbösün, baş kesmek var, til kesmek yok dep aytkan da. Demek bu başımdı kessen dağı, men çındığımdı, özümdün hakikattığımdı aytam degen mani. Oşon üçün biz uşul söz erkindigin daima koldop jürgön, daima bu тууралуу айтып деп коңгуроо кагып келген журналисттер бүгүн ушул ишембилик уюштуруп өз пикирибизди айтып анан көчөттөрдө да отургуздук. Бүгүнкү күндө чындап айтканда массалык маалымат каражаттарынын Кыргызстанда абалы оор, аны биз эле эмес, эл аралык иликтөөлөр да көрсөтүп атат. А карабай өзүбүздүн кесиптик функциябызды, кызматыбызды аткарып келебиз. Бул жагынан элибиз көө, Кыргызстан журналисттер бир да күн Кыргызстандыктарды маалыматсыз дүйнө жүзүндө өлкөдө эмне болуп атканы жөнүндө мындай кабарсыз калтырган күнү болгон жок. Калыс туура маалыматты жеткизип келишет. Анысынан биз жазбайбыз. Кандай кыйынчылык болбосун, кыргыз журналисттери өзүнүн функциясын, өзүнүн кызматын аткарып келет.